Көп айымдар кайрылышат: «Эжеке, белим ооруп атат, балким, женский жактан берип жаткандыр», — деп. Айтарым, эгерде сизде белиңиз ооруган белгилерин байкасаңыз, төмөнкү үч жерди кошуп текшериш керек. Биринчиси бул бөйрөктөн, ал эми экинчиси женский жактан. Мисалга, эмнелер оорутушу мүмкүн? Бул эгерде сизде аденомиоз болсо, мурда операциялар болуп, спайкалар пайда болсо, сиз спираль менен жүргөн болсоңуз жана ошондой эле аденомиоз, эндометриоздорду дагы оорутат. Андан сырткары, билесиздер, баардыгыңыздар билген, бул шамалдап же сезгөнү болсо. Эми үчүнчүсү бул бел омурткаларындагы көйгөйлөр. Мисалы үчүнгө, эми аялдар балдар кош бойлуу мезгилде 9 айлап көтөрөт, андан кийин күндөп түндөп балдарды көтөрүп чоңойтот. Үй тиричилигинде дагы оор нерселерди көтөрүп алып, белдерин кокустатып алышы мүмкүн. Ошондуктан белиңиз ооруган учурда.